Курч ковид өттү, бирок кээ бир белгилер калып калат да. Эми ошол көп кездешкен белгилер бул жана чарчоо, алсыз болуп чарчаганы. Мисалы, алсыз болуп чарчаганы мына изилдөөлөр боюнча бир 87%ка чейин кездешет да курч ковидтен кийин. Андан кийин, мисалы, дем алганы оор болгону, мындай жакшы дем ала албай атам деп айткандары да бар да. Алардын саны дагы 71%ка чейин. Бул эл аралык мындай изилдөөдүн так маалыматтар боюнча да, 10%тен, 10%ынан 71%ка чейин. Андан кийин баягы төшүм ооруйт, ушул төшүм ооруп, мындай өзүмдү жакшы сезбей атам дегендердин саны дагы 12%дан 44%ка чейин. Жөтөлгөндөр бир 50%дан жогору, жөтөлү калып калат да, кетпейт. Андан тышкары жана жытты сезбей атабыз, даамды сезбей атабыз деген.